кыска айтпайчы, мына сиздердин эл аралык комитетиңиздардагы кыргыз-тажик чек арасы боюнча маселени карадыңыздар. Кечээ болсо бул маселе жабык режимде каралды. Анан парламент жалпы жолунан ушул маселе боюнча кандай чечимдерди кабыл алды жана өкмөткө кандай тапшырмаларды жолдоду? Өкмөткө 25 пункттан ашуун турган токтом негизинде тапшырмалар берилди. Эң негизгилерин атай турган болсок, бул биринчи кезекте делимитация жана демаркация боюнча өкмөт аралык комиссиясынын ишин кечиктирилгис жандандырып, аны жөн эле иштебестен аягына чыгаруу. Эми бул тилекке каршы бир гана тараптан көз карандысый болбойт экен. Ушу биздин колубуздан келген баардык аракеттерди жасап, элдин да талабы ошол болуп атат. Биринчи кезекте чек араны тактап, зым менен бизге анык көрсөтүп бергиле. Тактап бергиле депчи. Андан кийинки тапшырмалардын баардыгы бул ошол каржы жана социалдык баягы маселелерди чечүүгө багытталган чечимдер. Бул биринчи кезекте ошол Аксай айыл өкмөтүнүн жерлерин трансформациялап берүү, кечиктирилгис кыска мөөнөттүн ичинде жаңы конуштар, жаңы жаш үй бүлөлөргө шарт түзүп берүү, ошол курулуш иштерин жүргүзгөнгө, дыйканчылык кылганга, ошол экинчиси кайракы жерлерге сууну жеткизип берүү, баягы дыйканчылык кылууга. Мындан сырткары бюджеттин деги эле ошол Аксай айыл өкмөтүнө өзгөчө статус берүү менен өзгөчө бюджетти кароо, баардык мамлекеттеги болгон той топурлардын баардыгын токтотуп, Аксайдын маселесин биринчи кезекте кечиктирбестен бүт баардыгын жыйыштырып туруп, ушул Аксай жака жумшоо. Бул Аксай Рабат жолун бүтүрүү, 24 километрин Аксай Тамдык жолун биринчи кезекте бүтүрүү, андан кийин Көкташ Аксай жолун асфальттоо, кошумча мектептерге штаттарды киргизүү, кошумча сабактар боюнча жаңы фапты куруп берүү жөнүндө тапшырмалар берилди. Тез жардам машинесин менен камсыз кылып, жаңы штаттарды киргизүү боюнча жана ошол жердеги бюджетниктердин айлык маянасын көтөрүп берүү жөнүндө тапшырма. Чек арачылардын камсыздандыруу жагындагы өзгөчө көңүл буруп, күйүүчү майлоочу заттардан болобу, тамак ашынан бери камсызданууну жакшыртуу жана кошумча аскер бөлүктөрдү көчүрүү боюнча дагы бул жердеги мисалы үчүн көп сындар айтылды. Бул жерде жөн эле баягы курортто жүргөндөй баягы биздин жоокерлерибиз кызматты бул жерде өтөбөстөн жакшы шарттарда ошол кыйын. Ошол жерге элге дем берип дагы кошуналар үчүн дагы бир мындай белги сыяктуу кереги жок. Ушул Чүй өрөөнүндө же башка Бишкектин тегерегиндеги аскер бөлүктөрдүн баарын ошол жака көчүрүп алып баруу жөнүндө сунуштар болду. Бул боюнча комитетте да биз бир эмес эки жолу карадык бул маселени. Комитеттин сунуштарынын баардыгы ошол мен жогоруда айтып кеткен негизги чечимдер ушуга багытталган болду. Кыскачасы ушундай. Өзүңүз билгендей, буга чейин деле ушул сындуу тапшырмалар берилип келгенде, буга чейин деле чатактар болгон. Ошолордун аткарылышын сурадыңыздарбы? Канчасы аткарылыпты? Тилекке каршы дээрлик көпчүлүгү аткарылбай келет. Буга чейин деле биз 14-жылы дагы ушундай эле чыр-чатактар болгон. Ошондо Курмантай Абдиевич жетектеген комиссиянын чечимдери дал ушу кечээкиге биздин токтомго окшогон токтомдор да токулуп чыккан. Тилекке каршы анын ишке ашырылышы ашырылбаганын кесепетинен кечээки кайгылуу окуялар болуп атат. Ошондуктан өкмөттүн жоопкерчилигин дагы баса белгиленип өттү. Эгерде эртең ушул тез арада ишке ашырылбай турган болсо, өкмөттүн жоопкерчилигин дагы кароо боюнча ар кандай сындар айтылды. Керек болсо ушу өкмөттүн ишин ушу чек ара багытында жетишсиз болгонуна байланыштуу көп сын пикирлер, ачуу сөздөр айтылды. Ошондуктан баягы бир четинен жабык иш режимде өткөнү дагы бир четинен жакшы болду. Баягы айтылбай турган сөздөрдүн баарын баягы ачуу чындыктын баардыгы айтылып, жакшы талкуу болду десем жаңылышпайм да. Эл өкүлдөрү кандай маселе койбосун, өкмөт каржы жок, акча жок деген нерсеге шылтоо кылат да. Эми бул Баткенге чек арага өзгөчө кандай болот? Акча жетишсиз. Эми ошон үчүн көбүрөөк сөз кылдык да, баягы той топурга келгенде табылат.
анан ушуга келгенде кантип таба албайт деп каяктан болсо дагы башка эми баягы ошон үчүн мен бекеринен айткан жокмун да, ушу Ак Сайыл өкмөтүнүн деги эле Баткен областына өзгөчө статус берүү боюнча көп маселе талкууланды. Башка улуттук кызыкчылыктарга коркунучу жок, баягы мамлекеттин бүтүндүүлүгүнө коркунуч жаратпаган жагдайларда болуп аткан башка региондордун маселелерин токтотуп туруп, биринчи кезекте ошол мамлекеттин бүтүндүгүнө улуттук кызыкчылыктарды мындай биринчи приоритетке коюп, баардыгы мындай туура эле түшүнүп атышат, колдоп атышат да. Башка жерлердеги маселелерди жыйыштырып, ошол жака буруу каражатты.